Түркмөн футбол клубу «Аркадаг» тарыхында биринчи жолу эл аралык сыйлыкка ээ болду. Команда Азия футбол конфедерациясынын чакырык лигасынын кубогун жеңип алды. Бул Азиядагы үчүнчү маанилүү клубдук турнир. Түркмөнстандын өкүлдөрү финалдык жолугушууда Камбоджа командасын 2-1 эсебинде утту. «Аркадаг» клубу 2 сезон бою өлкө чемпиону болду. Улуттук кубоктун жана супер кубоктун ээси болгон. Ал эми чакырык лигасын утуп алуу команданын куржунундагы төртүнчү эң жогорку сыйлык. Түркмөнстан эл аралык футбол федерациясы Азия футбол конфедерациясы жана эл аралык олимпиада комитети менен активдүү мамиле орноткон. Ýaňy-ýakynda AFK-nyň çagyryş ligasynyň Бул жеңиш «Аркадаг» үчүн гана эмес, жалпы түркмөн футболу үчүн да тарыхый окуя болду. Биз 2 жыл мурун эле кызуу мелдештерге киришкенбиз. Ошентсе да, бул биздин биринчи эл аралык сыйлыгыбыз. Турнирдин мыкты оюнчусу болуу сыймык. Чындыгында, бул жеңиш бүт команданын ишинин натыйжасы. Ийгиликке жетүү үчүн ар бирибиз колубуздан келгендин баарын жасап, өз салымыбызды коштук.